162 кожолугу бар алмалык айылы алмалык көмүр кени ачылган 53-60 жылдарда пайда болгон. Ошол кезде шахтада иштеген кенчилер үй бүлөлөрүн алып келип отурукташа башташкан. Союз мезгилинде кенчилер алардын үй бүлөсү үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Бирок союз удурагандан кийин жергиликтүүлөр үчүн жасалган аракеттер четинен талкалана баштаган. Өз билемдик талап тонолордон кийин айылда жашоо үчүн түзүлгөн шарттар да жок кылынды. Эң оолу жергиликтүүлөр үчүн зарыл болгон суу түтүктөрү кыркылып, кесилип, уурдалды. Алмалыктагылар суусуз калышты. Жай айларында жамгыр көп жааган убакта алмалык айылында суу кеңири болуп калат. Анткени болгон идиштерин жаан сууга толтуруп алышат. Жайдын жаансыз күндөрүндө сууну сатып ичишет. Суу чыгарып беребиз деп ар шайлоонун алдында куруу убадаларды бере берген депутаттарга ишенбей калган алмалыктагылар суу ташыган Шаят Осмоновду күтүп калышат. Айылдагылар анын келген күнүн майрамдай көрүшөт. Тонналап ташыган сууга акча төлөшкөнү менен абадай керек болгон ичүүчү суусуз жашоо мүмкүн эместигин айтып келишет. Бул суу ташыгычка талап күч. Анткени башкаларга караганда Шаят Осмонов сууну арзаныраак баада алып келет. 7 тонна. Башка машинелер 2000 келет. 2500 келет. Ошол эми алиги немеси мүмкүнчүлүгү бар, эртерээк арзарак эмне кылат? 2500 келет. А сиз канча алып келесиз? Бир алып келгенде? Ошо 7 тонна да почти. 6 тонна 800. Ушул сууңуз канча сом болот ошондо? 1500 сом. Жумасына келесизби? Сиз атайын буйрутма менен келесиз да? 2 жолу келебиз. Алмалыктар өздөрү байланышып сизди чакырышат, э? Сиздин ушул 7 тонна алып келген сууңуз мисалы канча адамга жетет? Канчага чейин жетет? 2 үй бөлөп бөлүп алат да, 2 үйчө 2 тонна, 2 тонна адам бөлүп алышат. Канчага жетип калат? Сиз анан кайра кийинки жума чакырабы же кайсы канча күндө чакырат? Бир айда бир чакырат ар бир. Эми мына мал алып алгандар көбүрөөк тезирээк чакырып турат ошо. Өздөрүнө бир айга жетсе керек. Силер Оштон эле алып келесиңер да сууну. Ошондо кеткен чыгымыңарды деле аныктап суммасын азыраак эле кылып кошуп атасыңар, э? Ошондой. Шаят Осмоновго 8 тоннага жакын суу керек болуп, бул ирет Зура апанын балдары буйрутма беришкен. 70 жаштагы Зура апанын 7 баласы бар. 18 жашында ушул айылга келин болуп келген. Апанын айтымында союз мезгилинде бул айылда жашоо үчүн жакшы шарттар түзүлгөн эле. Башкысы суу көйгөйү болгон эмес. Союздун ыдырашы менен айылга суу алып келе турган куурлар талкаланып четтен уурдалган. Ошондон бери жергиликтүүлөрдүн башкы көйгөйү суу маселеси. Мына ушу суу жок. Мына мындай кылып машине менен суу алып келебиз. Бул суу бир апта, бир айга зорго жетет. Өзүбүз итте кыйналдык, үй манабы, өзүбүздүн пенсиябыз эч белеге жетпейт, ушунча бала бар. Сууну канча сомдон сатып алабыз? Эми тоннасыны 100 сомбу, 150 сом ушундай. Эми мына отурган жерибизди эм көрүп кое бер, суу жок, бир уктам суу жок азыр. Малдарыбыз талаада, суу жок, оозуга сүлүк толуп, суу жок, ооздору канап келет. Бул кандай жашоо болду бизге? Айылдагылар ичүүчү таза суу эле эмес, мал жандыгын сугара албай убара. Бир жумага 8 тоннадай суу алып келишсе, анын жарымын эле малга иштетишет. Андыктан сатып алган суунун баарын бир жумага жеткирүү үчүн чоң көлөмдөгү мына мындай кудуктарды да жасатышкан. Балдарга жасаткан. Бул балдарга эм пул кетти. Канча миң пулга кылдырдым муну. Эми анабы кылдырган менен бул суу эртеге эле түгөйт. Кир жубабыз, мал ичет, өзүбүз ичебиз. Ушуну менен ушу суу эми бир айга жетеби, жетпейби? Дагы алып келет ушул машинада. Дагы келет ушул. Ушундай кылып эптеп отурабыз. Алмалык айылы Ноокат районунда жакын жайгашканы менен Ош шаарынын карамагында.
айылда таза суу түгүл, сугат суу да жок. Айылдыктар сууну шаардан ташып келип же сатып ичишет. Айыл мал багууга ыңгайлуу болгондуктан эл башка жакка көчүүгө макул эмес. Жергиликтүүлөрдүн суу маселесин көпчүлүккө айтып кайрылып жүргөн айыл башчы Кудайберди Аматов. Ал бул айылда 30 жылдан бери айыл башчы болуп эмгектенет. Бул жылдар аралыгында суу чыгарып, айылды көктөтөбүз деп убадаларын берип кеткендер көп эле болду дейт. Айнан айым, бул 25 жылдан бери келеаткан проблема. Эгемендүктү алдыкпы? Эгемендүктү алганда ошол маалда келген аттуу башчылардын баарына айтылган. Ошондон бери ушул күнгө чейин келебиз. Кечеги 15-нчи жылы 18 сентябрда болгон көчкүдөн улам берге президентибиз баш болуп областтан, райондон бүт акыматтуу аттуу башчы келген. Азыр бул жерде 162 кожолук болсо, ушулар 90% шаарга катталуу. Шаарга катталып турат. Жер Нокат районунун Зулпиял өкмөтүнө тиешелүү. Ушул маселени дагы койгонбуз. Ошо бир жакка каратып бергиле. Себеби жер мамлекетти бир жактуу, бир тараптуу болбосо, саясат да ал чечип өтө кыйын да. Аны өзүңөр жакшы билесиңер. Булар чоңдошу. Ошон үчүн мына кече чапкылап жүрүп аракет кылып, ошо көчкүн маалында бердин 9/20 жерди жолдун боюнан, баягы келе айткан жолдун боюнан бөлүнгөн. Антымыты бай иш баштаганга чейин, баягы иш кагаздар бүткөнгө чейин алиги ар ким өзү билет болду, Кудай билет. Ошол жерден башкасы. Башкасын баарын алып калган дагы, калып калган. Аяк бияк бирге 30 гана жектирге айыл өкмөт чечим чыгарып берген. Шаарга биягына макулбуз да. Айыл ээлеп турган жердин бардыгына жер 61 гектар жер да. Ушул жердин полный өткөрүп берилген саясалып алып чечип бергиле. Ошондо 13-12 жылдары өзүм чапкылап жүрүп, суунун эскизин бүтүргөм. Эскизин эми долбоор долбоор эле эскиз бүткөн. Эскизин өткөрүп бергенбиз, көрсөткөнбүз. Ошол келгенде президент баш болуп келген маалда мындай эскиз бүткөн деп МЧСтин мына министри Фатбек Боронович өзүнүн колуна алып кеткен. Өзүнчө бергенбиз. Анын долбоорун мына областтык УКСКа берген экен, атайын кабарбаса мына долбоор бүттү. Муну эскизге кетебиз, 447 000 акча кетти деп айткан. Ушу боюнча долбоор бүткөн менен эч кимдин кабар алганы жок, эч ким аракет кылган жок. Суу менен кошо жол маселеси да оңунан чечилбей келгендигин айылдыктар айтышат. Алмалык кени иштеп турганда жаңы асфальт төшөлүп, зымыраган жолдун бүгүнкү абалы көңүл жылытаарлык эмес. Биздин айылдын жолду кылганда Эстер маалында 70-нчи жылы курулган жол. Ушу эч ким карабайт. Бул маршрутка сүйлөбөй эле коелу, сууну айтпай эле коелу. Жолду кылышсынчы. Мына же маршрутка каттабайт, эч нерсе каттабайт. Жолубуз болсо маршрут каттайбы? Жолубуз жок. Жолду кылсын биринчи проблемабыз ушул. Сууну эми алып келебиз деп бардык депутаттар абишет этип кетип бүткөн. Эч кимиси кыла албайт сууну. Жөн эле араба менен эшек менен ташып ичишке берет адамдарыбыз. Ушу жолду бир карап бергиле ушу. 200 орунга ылайыкташкан Алмалык орто мектебинин курулганына 40 жыл болду. 3 жылга гана деп курулган фин типтеги мектеп ушул күнгө чейин кызмат кылууда. Бирок абалы кооптуу. Жаан жааганда чатырларынан суу түшүп, дубалдары көчө баштаган. Азыр эми ошол аварийный эмеде турат. Жылда ошол тек ушу ремонт менен гана калабыз. Жамгыр өткөндө, жамгыр жааганда чатырлардан жамгыр өтөт, кадимкидей суу өтөт. Эми кайрылабыз, бирок кайрылган жерлерге кайрылып эле атабыз. Бирок жыйынтык жок да. Эми бул бир болсо неме? Биздин жерибиз Нокатка карап ошондой маселе болуп атат да азыр. Анан эл шаарга карап калган дагы ушул маселе чечилсе, анан сиздерге мектеп каралат деген неме болуп атат. Суунун жоктугу бул мектептин жууп тазалоо иштерине да таасирин тийгизет. Жаан жааганына кубанган мектеп кызматкерлери атайын идиштерге суу толтурууга шашып калышат. Болбосо айылдыктардан сатып алган же 20 чакырым алыскы жерден ташылып келинген суудан челектеп суранып алып келишет. Таза суу болсо ушуларга дагы биз ошол баягындай таза суу берсек жакшы эле да. Суу жоктугу. Азыр мисалы жамгыр жааса анан немебизге бочкабызга суу куюлат эле да. Суубуз жок азыр мына тряпка суулаганга дагы окуучуларга суу жок болуп атат.
Анан ушул жерде иштеген баягы УСУП кызматкери бир челектен суу алып келет күндө. Ошол менен эми азыбыз эме кылабыз ошол. Алмалык айылынын жери Нокат районуна карагандыктан ал жерде кандайдыр бир аракеттерди жасоо кыйынга туруп жергиликтүүлөрдү убара тарттырууда. Айыл башчыга социалдык камсыздоолорго болгон укугубуздан пайдалана албай жатабыз дегендер да көп кайрылууда. Бир үйдөн бир пособие ала албайт. Мына балалуу чакал жаштар жетилип калганда жетилеп жүрөт, пособие ала албайт. Мына эч бир жерде соцфондко барбасаң күйөөсү иштебейт экен. Анда күйөөсүн иштеп алып берсин. Эми үчүн албайт, адырдан келип алып пособие алыш керек. Шаарда турса, шаарда пособие ала албаса. Бул бир. Бул кандай деген система түзүлгөн бул? Иштебесе, иш жумуш ордун болбосо, булар пособие ала албаса бирден. Алардын ошолго топтолгон акчалар кайга кетип атат? Кимге иштетип атат? Муну менен контролдогон адам жок. Бул бир. Анан айласыздан баягы анча мынча илиши барлар колхозго чыгып айтат, мен балдарды чоңойш керек, ал өкмөттүн берген жардамды алыш керек. Эми үчүн шаарда жашап ишачта туруп, экиден үчтөн балалуу болот да сасыпды ала албайт. Аталган айылда 162 түтүн бар болсо, алардын көпчүлүгүндө турак үйү тууралуу кызыл китептери да жок. Документ иштерин бүтүрүүдө да кыйынчылыктар жаралат. Айыл эли тиричилигин өткөрүүдө жаралган кыйынчылыктарга карабай, өздөрүнүн жашоосун оңдоого багытталган демилгелерди көтөрүшүүдө. Алмаз Боронбаев үй бүлөсү менен бул айылга отурукташканына 7 жыл болду. Алгач суунун жоктугуна, жолдун жамандыгына көнө албай, дааттанганда эмне? Ушул жерге ылайыкташуунун айла амалын табуу керек деп аракет жасагандыгын айтат. Сууну аз ичкен мөмөлөрдү, өрүктү, анан бадамдын көчөттөрүн алып келбекти. Биз ушул алмалыкка 2010 жылы келгенбиз. Ошол жылды жердин суу жоктугуна карабастан көчөттөрдү эгип, бактаракты көгөртүп, эметинтип жашап атабыз. Эми жок деп карап турган менен болбойт, аракет кылтабыз. 7 жыл мурун эккен көчөттөрү мөмөлөп түшүмүн бере баштады. Мындан тышкары Алмаз Боронбаев үй бүлөсү менен чакан дүкөн ача калып тиричилигин өткөрүүдө. Көйгөй көп, бирок алардын чечилишин эле күтүп жатканда эмне деген айрым айылдыктар өздөрү демилге көтөрүшүп, айылдаштарынын маселелерин чогуу чечүүгө белсенип турган чактары. Пикирим боюнча айыл жери өнүкпөгөнчө мамлекет өнүкпөйт. Бул бир эле айыл жерин азыр мына баары сатып жейт. Ушерден таазы ийнесинен тартып сууна чейин бүт баарын ушу жерде сатып жейт. Мына 25 жылдан бери сатып жейт. Анан ушул айылды ушул жерин өндүрөлү, көтөрөлү ушул эле сана болсо өкмөткө дагы, аткаруу бийлигине дагы бир кичине эл ыраазы болобу? Эмне үчүн ошо чогулуш болгондо, башка болгондо элдерди болот? Баягы айтып атат, баягы кетип атат. Бир жыйынтык жок. Эмне деген бул жер деге Кудайдын жараткан жери, туура законго баш ийесин, туура бул деле негизги нерсе, закон менен жашаган болсо элдин да талабын кабыл алыш керек да. Анан ушунча эл ушинтип атса, ушу жерди биз мына көтөрүп алып наркы Кытайдын чекарасына жеткирип койгонубуз жок, же болбосо мына жака барып Өзбекстан чекарасына киргизип койгонубуз жокпу? Жөн эле ушу шаарга каттатып койсун. Өкмөттөн деле эчине кылбайбыз. Аз гана нерсе, аз гана тырмактын нерсесине көңүл буруп койсо, мына өкмөт карап атат экен дейсиң. Канткен менен айылдыктардын маселеси тез арада чечилип калат бекен деген үмүт артып турган алмалыктар, жергиликтүү көйгөйлөрүбүз келечекте балдарыбыз үчүн чечилип калат дешет. Summer of love.